Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу кой сүйүүчүлөр. Мага чейин бул жакта арашан койду кармагандар жакшы сөздөрүн айтып кетти. Негизи сандан сапатка деп, азыр элдин баары сапатка өткөн учур. Мен ушунча баарыңыздарды көрүп сүйүнүп турам, что биздин арашан породасы биздин Жалал Абадка дагы жетип келип, ушунча өсүп, ушунча өнүгүп атканына. Коруңуздарды көрдүм, Алла берекесин берсин кой багып аткандарга. Анан буга чейин дагы айтып өтүштү, эң башкысы ушул арашан койду алаарда эч качан санына эмес, сапатына караңыздар, санына караңыздар, сапатына караңыздар, канга караңыздар. Анан азыр айтып кеткендей, сөзсүз плем картасына баягындай монтировкадан өтө турган кылып, ошондой кылып, монтировкадан өтө турган кылып, элита кылып өтө турган кылып, ошондой койлорду кармаңыздар. Коруңуздарга береке болсун. Эринбестен бири бириңиздердин коруңуздарды кыдырыңыздар. Убактыңыздар болсо, Чүйгө барыңыздар, Чүйдү көрүңүздөр, Таласты, Көлдү, Нарынды көрүңүздөр жана көрө көрө көсөм болот дегендей, королорду кыдырып, кимдин коросунда кандай нерсе болуп атат, результаты кандай болуп атат, ошого карап иш алып барыңыздар. Мен айтайын дегеним ушул жана убактыңыздарды текке кетирбестен, колдон келишинче сапаттуусун, жакшысын алып барыңыздар. Биздин таксырлар айткандай, койдо береке бар. Аллах Таала ар бириңиздердин короңуздарга берекесин берсин, ар бириңиздердин короңуздардан миллиондук миллиондук кочкорлор, койлор чыксын. Мына кечээ жакында биздин ушул Бишкекте, биздин ушул арашан асыл тукум чарбасынан чыккан биздин Френкель деген кочкорубузду мен кечээ чын уктумбу, жалган уктумбу билбейм, мен чогулушта уктум, төрт киши ортодо 1 600 000 доллар кылды, сатпай койду. 1 600 000 долларга сатылган жок ошол Френкель деген кочкор. Ошондой кочкорлор чыксын короңуздардан, ар бириңиздердин короңуздарга береке берсин. Уюштуруучулар, дагы бир жолу терең ыраазычылык. Сыйлык ээлери, сыйлыгыңыздар кут болсун, жакшылык болсун, Аллах Таала баарыңыздарга берекесин берсин. Канча жыл күттүм өзүңдү, кай жакта жүрдүң көрүнбөй? Канча жыл түштүм артыңдан, кай бириң кууган мергендей? Канча жыл түштүм артыңдан, кай бириң кууган мергендей?